Президент Садыр Жапаров калктын аялдуу катмарларынын айрым категорияларына мамлекеттик колдоону күчөтүү жөнүндө жарлыкка кол койду. 2022-жылдын 1-июнунан тартып мамлекеттик жөлөк пулдардын төмөнкү түрлөрүнүн өлчөмүн жогорулатуу каралган. 16 жашка чейинки балдары бар муктаж жарандарга үй бүлөгө көмөк, ар айлык жөлөк пулду 810 сомдон 1200 сомго чейин. Жалпы оорудан биринчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдарга ар айлык социалдык жөлөк пулду 2500 сомдон 5500 сомго чейин. Жалпы оорудан экинчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдарга ар айлык социалдык жөлөк пулду 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Жалпы оорудан үчүнчү топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдарга ар айлык социалдык жөлөк пулду 1500 сомдон 2000 сомго чейин. Ата энесинин биринен айрылган балдарга ар айлык социалдык жөлөк пулду 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Баатыр энелерге ар айлык социалдык жөлөк пулду 2500 сомдон 3000 сомго чейин. Улгайган жарандарга ар айлык социалдык жөлөк пулду 1500 сомдон 2000 сомго чейин.